Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы товар жүгүртүүнү 1 миллиард долларга жеткирүү, улуттар аралык уюшкан кылмыштуулукка каршы туруу, президент Садыр Жапаровдун Анкарага жасаган иш сапарында бир катар документтерге кол коюлду. Экс-премьер-министр Өмүрбек Бабановдун Кумтөр боюнча кармалышы бул тарыхты бурмалоо. Мамлекеттик комиссиянын мүчөсү Рыскелди Момбеков калыс пикирин айтып чыкты. Тез жардам унааларына жол бошотпогон айдоочулар бүгүн Бишкекте патрульдук милиция рейд өткөрүп, Ордо Каладагы 5 машина ээси айыпка жыгылды. Суунун жоктугунан чөп күйүп, фермерлер тоюп жыйнай албай калуу коркунучуна кептелди. Чүйдө беде 2 эсе кымбаттап, чөптүн башка түрлөрү 200 сомдон жогору баада сатылып жатат. Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, студияда Мирзат Муканов кызмат кылам. Экс-премьер-министр Өмүрбек Бабановдун Кумтөр ишине байланыштуу кармалышы бул тарыхты бурмалоо. Мындай пикирин бүгүн Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында депутат Рыскелди Момбеков айтып чыкты. Ал ишкананы текшерип жаткан мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары калыс пикирин билдирүүнү туура көргөн. Рыскелди Момбеков Кумтөргө байланыштуу кылмыш ишинин козголушуна 2 гана келишим негиз болгонун эске салып, бул боюнча 2 мурдагы жетекчи күнөөлүү деп эсептейт. Мен ушул мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары Кумтөр окуясы боюнча болуп жаткан акыркы камоолор боюнча өзүмдүн калыс пикиримди айтпасам калк кечирбейт, таамай сөзүмдү айтпасам тарых кечирбейт. Эми Кумтөр боюнча кылымдын кылмышы болгон Кумтөр боюнча 2 гана келишим негиз болгон 2 гана адам күнөөлүү деп эсептеймин. Бул бири 2003 жылкы келишим Аскар Акаев, анан 2009 жылкы келишимди Курманбек Бакиев. Биринде биз үмүтүбүздөн, үлүшүбүздөн ажырасак, экинчисинде үмүтүбүздөн ажырганбыз да. Калган Кумтөр боюнча камоолордун бардыгы бул ошол саясаттын курмандыктары деп эсептеймин. Эми Өмүрбек Токтогулчу кылмыш ишин козготпайбы? Мына менин колумда мамлекеттик комиссиянын корутундусу 800 беттен турат. Ошол 800 беттин бир дагы бетинде Бабанов деген сөз жок. 2013 жылкы мамлекеттик комиссия Темир Сариев жетектеген бир дагы жеринде Бабанов жөнүндө сөз жок. Анан эмне үчүн аларды азыр абакка калып салып салды да? Эми чынчына келгенде эгер Кумтөр менен чыныгы акыйкат иликтөө боло турган болсо, акыйкат саясат тура турган болсо, анда 2003-2009 менен башташ керек болчу. А келип эле бир жактан баштап атпайбы? Мунун бардыгы мен айтам тарыхты бурмалоо болуп эсептелет. Эми Өмүрбек Токтогулчу мен жакшы билем. Биз партиялаш болбосок дагы, парталаш болбосок дагы жеңилин айтсам жердеш болобуз. Анын бизнеске кандай келгенин тетиги Бакирдин Жамалович биле, саясатка келгенин мен жакшы билем. 4 жолку чакырылыштын депутат болгон. Анан ага азыр Кумтөр боюнча койгон айып бул жанагы кесиптешим Камбек Капаш айткандай эле крокодилди талас суусунан издеп атат да. Эгер ошондой эле чындан эле ошондой кылмышы боло турган болсо Өмүрбек Токтогулович 2012 жылы өкмөттү баштап турган кезде Темир Сариев финансы министри болчу, экономика министри болчу, Акылбек Жапаров финансы министри болчу. Анда аларды жоопкерчилик караш керек да өкмөт мүчөлөрү катары. Мына экөө тең 2 жолу мамлекеттик комиссияны жетектеген мына ошол корутунду менин колумда турат. Анан кийин бул жерде мен мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары, мен күйөө катары өтүп атам, бул жерде чоң саясат. Мына кече Америкадан утулдук. Эгер чындан эле боло турган болсок, анда улутташтырышыбыз керек. Арбитраж шарттарынан утулсак утулабыз, бирок аферисттерден кутулабыз деп. Үстүртөн гана айтылган куру сөздөр. Юрист Руслан Долаев Өмүрбек Бабановго карата козголгон кылмыш ишин дал ушундай сыпаттады. Ал коюлуп жаткан айыптоолордун негизги маани мазмуну менен таанышып чыккан. Анын ичинде көңүл бура турган жагы УКМКнын тергөөчүлөрү экс-премьер-министрге Канадалык Камэко компаниясы менен 1994 жылы түзүлгөн келишимди мойнуна илип жатканы, дейт юрист. Руслан Долаев Өмүрбек Бабановго коюлган айыптоолордогу ушул жана башка дал келбөөчүлүктөр тууралуу айтып берди. В уведомлении о подозрении говорится, это версия следствия. Шектүү экени тууралуу билдирме бул тергөөнүн версиясы деп айтылат. Кумтөр алтын кенин биргелешип иштетүү боюнча 1994 жылдын 4 декабрындагы Кыргызстан менен Канаданын Камэко корпорациясынын ортосундагы башкы келишим 2003 жылдын 31 декабрында жана 2009 жылдын 24 апрелинде түзүлгөн келишимдин негизинде узартылган. Жогоруда аталган келишимдер Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы түзүлгөн. Ага Бабанов катышкан эмес, ал кезде кызматта эмес болчу. Дагы бир учурга
айтууга токтолсом, Бабанов жана башка адамдар, парламент, депутат Жапаровдун демилгесин колдоорун билип туруп, маселени кароону башка күнгө жылдырууга аракет кылышкан дейт. Бул жөн эле жалпыланган сөздөрдүн топтому. Кандайдыр бир конкреттүү адамды же ишке качкан адамды кылмыш жасаган деп айтташса, ар дайым фактылар келтирилет. Бул жерде жалпы эле сөздөр болуп жатат. Кыргызстан элинин кызыкчылыктары жана башка жалпы сөздөр. Конкреттүү эч нерсе жок. Эгер Бабановдун күнөөсүнүн конкреттүү далилдерин көрө алсам, ишке качкан адвокаты катары, мен ага биринчилерден болуп кызматташуу келишимин түзүүгө кеңеш бермекмин. Бирок бир дагы далил жок. Келишим жөнүндө сөз дагы болушу мүмкүн эмес. Ал арада Кунтур Алтын кенинде иштеп кеткен айрым кызматкерлер 2017 жылкы президенттик шайлоонун алдында аларга Бабановго добуш бербөөгө үндөгөндөр болгонун билдиришүүдө. Анда эгер Өмүрбек Бабанов мамлекет жетекчилигине келсе, Кумтөрдү соо койбой, канадалыктарды кайра-кайра текшертип, былыктарын ашкерлеп, баймабай комиссия түзөрүн айтып коркутушкан. Андыктан ага дал ошол аталган алтын кен боюнча айып коюлуп жатышы акылга сыйбаган көрүнүш дешет алар. Ошондой эле былтыркы пандемиядагы апааттуу июль айында Өмүрбек Бабановдун көмөгүн көргөн дарыгерлер да колдоо сөздөрүн айтып чыгышууда. Теманы Акмарал Сабаттар улантат. Табият негизи жумуштун 90-95% кылат. Мен өзүм туура эле кесип, анан минимальный эле иштерди кылам. 30 жаштагы Алмаз Сүйүнбеков башынан жокчулукту, көчөнүн оор жашоосун жана онкологиялык илдетти өткөргөнүн жашырбайт. Уагында базарларда бөтөлкө чогултуу иштеп, үйдө эмес, көчөдөн көбүрөөк тарбияда тажрыйбада алганын айтат. Учурда жыгач устачылык менен алектенип, чакан ишкерчиликти жүргүзөт. Айтымында 2003-2005 жылдары ашказанында залалдуу шишик пайда болуп, илдеттин метастазы башка органдарына тарай баштаган. Оор операциядан кийин көпкө реабилитация болуп, андан соң балдарды коргоо борборунда коомдук иштерге тартылып, анын арты менен Голландияга чейин барып келген. Мындан кийин ал жөнүндө Алмаз аттуу фильм да тартылган. 2010-2011 жылы даректүү тасма жаралып, жарыкка чыгуу алдында турганда саламаттыгы дагы бир ирет солгундап, бул сапарда колдоого муктаж болгон. Дал ошол убакта өкмөт башчы Өмүрбек Бабанов кол сунуп, ал жөнүндө тасманы көрүүгө министрлер кабинетинин мүчөлөрүн алып келген. Андан бери да кол үзбөй, кээде аны кабыл алып, көп кеп кеңешин берип келерин айтат. Мен дагы көп балдарга айткым келчү да, силер жашооңордун кыйынчылыгына карабай аракет кылсаңар, билим алсаңар жашооңор жакшы жакка өзгөрөт деп анан ошол нерсени айтканга мүмкүнчүлүк пайда болду кино аркылуу. Анан мен макул болуп киного тартылдым. Анан ошол кино тартылып бүткөндөн кийин кинонун премьерасына ошол маалдагы премьер министр Өмүрбек Бабанов катышып калды. Мен ал киши киного келип катышышына катышаарын күткөн деле эмесмин. Мен үчүн аябай шок болгон. Андан аз келгенсип ага көрсө кабинет министров баары келиптир. Көрсө мен ал маалда кимдин кайсы органда иштерин, кайсы мамлекеттик кызматкер экенин билчү деле эмесмин. Кийин билип атпаймынбы баягы кабин келгенин. Анан ошол кинонун ачылышынан кийин Бабановдун үй бүлөсү Ритайжа, жубайы Ритайжа үйгө келип, кандай жардам керек, эмнеге муктажсың деп жардам берип, ошондон бери 2010 жылдан бери Бабановду таанып калдым. Ошол кинонун ачылышында мен ачылышынан кийин кайта ооруп калдым. Анемиянын сложный түрү болуп, бияктагы дарылар айыктыра албай коюшту. Анан ошо Ритайжа Москвадан атайын бир дарыларды алып келдирип, жакшы жардам беришкен. Өмүрбек байкенин Ритайжанын ошол маалдагы көмөгүн такыр унутпайм. Лактап, анан могу тешиктерине эпоксидный смола деп коет. Эпоксидный смоларды куйгандан кийин сонун стол болуп калат. Алмаз Сүйүнбеков 2017 жылы президенттик шайлоо өнүктүк башталган маалда Кумтөрдө бухгалтердин жардамчысы болуп иштеп калган. Дал ошол убакта ал жакта иштеген айрым адамдар президенттикке талапкер Өмүрбек Бабановго каршы үндөгөнү кейиткенин айтат. Алар Бабанов мамлекет жетекчиси болуп калса, Кумтөрдүн кекиртегине тыгылган кылкан болорун айтышкан. Себеби ал өкмөт жетекчиси болгон маалда эле бир тоон жарга такап жүрөктөрүнүн үшүн алганы маалым. Ана ошол маалда как раз президенттик шайлоо маалы болуп калбадыбы? Ал маалда мен Бабановго шайлайм деп жүрчүмүн, потому что мен Бабановду билем да кандай адам экенин, анан өлкө үчүн кандай пайда алып келерин. Бирок ошол эле маалда мени кичине кейиткени Кумтөрдүн жоопкерчиликтүү позиция занимать эткен кээ бир кызматкерлери биз Бабановго салбашыбыз керек, Бабановго салбайбыз. Себеби ал деген
бизде жакшы иштетпейт, экология боюнча, башка маселелер боюнча требованияларды катуу коёт, анан бизге кысуулар болот. Ал эми башка кандидатка салсак, ал бизге жакшы условиялар түзүп берет, тоскоолдук кылбайт, ошон үчүн биз башка кандидатка салышыбыз керек деп Бабановго каршы турганын байкап калгам. Бул мени аябай кейитти. Себеби кумтөрдө өйдө чыкканда мен көрдүм да, хвостохранилище каякта турарын, андан өйдөрөк Давыдов көлү, Давыдовтон аккан суу хвостохранилищенин жанынан эле өтөт. Бул аябай коркунучтуу жерге курулуп калган жана стандарттарга дагы дал келбейт деп уккам да. Ал эми бул мейманкананын ар бир бөлмөсү былтыр апаттуу июль айында бейтаптарга толуп турду. Врач-хирург Кайрат Алыкулов дал ошол убакта Москвадагы ординатурасын убактылуу таштап, чартердик учак менен Кыргызстанга учуп келген ак халатчандардын бири. Убактылуу бейтапканага айланган отелде 2 врач 5 медайым иштесе, жаңы типтеги вирустан жаны кыйналып тургандардын саны 10 эсеге көп болгонун айтат. Алардын ар бирине препараттар, жеке коргонуучу каражаттар керек болуп турган. Бирок бул жагынан таңсыктык сезген жокпуз дейт врач. Өмүрбек Бабанов бейтаптарды да дарыгер да керектүү учурда зарыл дары-дармек, мед жабдык, тамак аш жана маяны менен камсыз кылып турган. 16 күн 15 күндөн смена болуш дегенде мен келип 16 күн ушул жерде иштедик. Ушул жерде иште баштагандан тартып 200'ден ашуун бейтаптарды биздин мекендештерибизди дарылап ушул жерден чыгарып и сырттан дагы консультация берип баларды чыгарып ушул жерден Кудайга шүгүр эч кандай ооруларды баягы эмне десек осложнение болбой, баары жакшы ушул жерден ичип кетти. Дары дармектерге ушул жерден врачтардын айлык маянасына бүт баарына ушул Өмүрбек Токтогулович өзү жардамын берип ал киши менен мен телефондон байланышып эгер дагы көбөйүп атса дагы ачалы байланышып тур, ситуацияны айтып тур, дагы керек болсо дары дармегин жардамдашайын деп ушинтип мен менен баягы тыгыз байланышта болуп бейтаптардын ал акыбалын күнүгө кандай оорлошуп атабы, көбөйүп атабы, азайып атабы, менен кандай жардам деп ушундай сөздөрүн айтып турду. Ушул жердеги жалпы врачтар буга күбө болду өздөрү. Мен ойлойм бул ушул Кыргызстандын жараны катары бул чоң иш деп ойлойм. Ошон үчүн бул жердеги иштеген врачтар, башка сотрудниктер ушул жерге Өмүрбек Токтогуловичке чоң ыраазычылыгын билдиришти да ошол убакта. Кудай буюрса бир жарым саат, бир сааттын ичинде жол тартабыз. Бүгүнкү күндө Өмүрбек Бабановго колдоо сөздөрү өлкөнүн аргыл аймагынан айтылып жатат. Алар буга чейин анын көрсөткөн колдоосун унута электигин билдиришүүдө. Кече жакында эле Баткен окуясында дагы Өмүрбек Бабанов биринчилерден болуп унаа-унаа кылып жардамын жөнөткөн. Силерге жогору зайда ушундай кылган кайрымдуулуктар үчүн ушу Сатагайдын тургундарын аткан шекетарбайбыз. Силерге чын ден соолук каалайбыз. Ишиңиздерге ийгилик болсун, үйүңүздөрдө тынчтык болсун, бала чакаңыздар менен жакшы күндөрдө айтканыбызда көрүшөйүн. Эми Алла таалым буйруп экен, ушундай болуп турбу. Буга Кудай кааласа сабырдык менен баарыбыз жеңебиз деген ойдобуз. Семьяларыбыз менен келин бала чакаларым алы четте жүрөт. Рахмат силерге ушунчу берген жардамыңарга Алла ыраазы болсун. Өмүрүңөр узун болсун, матаңар улук болсун. Аллахым эки дүйнөгө бактылуулук ата кылып, эч бир бандага мындай жамандык күн кылбасын. Өткөндөрүнөн рухлары шат болсун, калгандарга сабыр канаат берсин. Баардыгыңыздарга тынчтык каалайм, ден соолук каалайм. Рахмат, чоң рахмат. Бүгүнкү күндө экс-премьер-министр Өмүрбек Бабановдун дарегине колдоо сөзүн айткандар арбын болууда. Алар анын кумтөр боюнча иште актыгы далилденип, акыйкат чечим кабыл алынат деп үмүттөнүшүүдө. Акмарал Сабатар, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС. Экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов сотто бөгөт чарасы каралып жатканда сүйлөгөн сөзү жазылган аудио тасма интернетте пайда болду. 11 мүнөткө жакын материалда мурдагы өкмөт башчы ага коюлган айыптоолор менен макул болбой, адилетсиздик болуп жатканын айтып, кумтөргө байланыштуу өз чындыгын далилдеп, конкреттүү фактыларды келтирген. Буга карабай судья Чыңгыз Бердимуратов экс-премьер-министрди 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган. Сотто Өмүрбек Бабановдун сүйлөгөн сөзүн толугу менен сунуштайбыз. Уведомление, врученное о подозрении совершения преступлений, написанное Лускенову, я не просто так спросил, там очень много слов из корыстных, неизменных, обрекая интересы Ивановича. Очень много желчи, нервных. Вот страница третья, он пишет, однако высшее руководство Крымской республики, это что, знак X, Y, это известно, фамилия?
Вы не можете ответить, что высший руководство. Кто был у нас высший руководство? Даже на этот вопрос не было. Я решил, на его следствие идет. Ну а что, Бабаман уже решили по другому следствию идет. Как установлено, что из корыстных низменных, повлекая интересам страны, вступил в преступную сбору. С кем я вступил в преступную сбору? Есть какие-то доказательства? Какие исключительные условия я задал? Я что, кто-то соглашение сделал, дополнительное? Я что, изменил эти условия? Что? Я что делал? Я до меня работал. Я на год забрал эти 16 тысяч. Я на год и заставил, что они открыли государственный фонд 21 миллион долларов. Какие исключительные условия? Я до комиссии поехал в этот контор. Мы выступили, что мы будем пересматривать это соглашение. Что нужно пересматривать. Что наши граждане Кыргызстана не заслуживают такого отношения к предприятиям. Страница 3. Сегодня предприятия своего преступного замысла и противодействия голосованию решили организовать пивное голосование. Я вам что, член парламента, что ли? Я вам что, какой-то исполнительный орган парламента, что ли? И что, если парламент переносит какое-то заседание, рассмотрение вопроса, это что, преступный замысел, что ли? Да, парламент сколько это дней переносит разные рассмотрения вопроса? Вы что, в каждом переносе будет преступный замысел усмотреть, что ли? Что за абсурд? Каждый депутат имеет право выступить и сказать, я прошу этот вопрос перенести согласно регламенту парламента. И парламент голосованием решает, ни один депутат решает. И что, видели план моего замысла, что ли? Вы говорите, замысел. Или вы видели мое вмешательство? ЖК в период 2010-2012 года вы все можете подтвердить, что был единственный независимый орган парламента, который с утра до вечера поносил правительство, вы знаете. Несколько раз объявляли вот недоверие. Вы знаете, Атамекен как меня критиковал. Как ему мародерство раскрывали. Как они получили по мне проехать. Вы же знаете же, какой парламент такого премьера критиковал? Все остальное делалось по указанию президента. Того поставишь, того поставишь, они исполняли. Это единственный парламент, который показал, как может работать парламент. Как можно с ними договариваться? Я даже когда первым вице-премьером был, я вынужден был на один месяц уйти без содержания. Из-за того, что в парламенте тоже выступили против меня. А он мне сборы депутатов. Тоже страница 4. Вы откуда взяли, что у вас есть доказательства, что я провел сепаратные переговоры, чтобы они проголосовали против. Что, например, если сепаратные переговоры не проводили, если он переговоры. Почему вы сразу обвиняете сепаратные переговоры провел? Вы говорите, мне была отведена роль, он уже меня открыл рот. Склонять отдельных депутатов голосовать против. Что у вас есть? Видео, аудио или доказательства? Что за абсурд? Кто мне такую роль открыл? Вы так можете сейчас парламент обвинять, но указывает этот премьер обвинять, что, допустим, парламент как голосует, что у него роль главы мафии. Вот пройдет пару лет, посмотрим, как что будет через это обвинять. Что за думал, что это именно лучше, чтобы ты слышал? Я вообще, вот надо выдумать, ГУС надо расформировать, как бы закончить. Если такого ГУС не будет, а куда будет, можно. Страница 5. Какой преступный заговор? Ну не говорите, преступный заговор с ними там, со спикером, с этим. Принятие парламентом решения, оно абсолютно самостоятельное. И каждый депутат сам голосует. Что, силовые органы заставляют, что ли? Что, ГКНД заставляло голосовать, что ли? Свой заговор, конечно, надо. Или кем прокурор заставлял, пришел туда, сказал, не голосуйте за этот закон. Вы же единственное можете депутатам угрожать, посадками. Но не премьер-министр. Я как премьер-министр исполнил поручение ЖК, они приняли, когда, 28-го дня, да, 28-го, там надо выходные дни, я через буквально 5 дней я исполнил, создал государственную комиссию. Если я бы был заинтересован, чтобы оттянуть это дело, я бы, наверное, госкомиссию не создавал, наверное, госкомиссии там четко сроки стоят, что госкомиссия до декабря должна вынести решение. В том числе, комиссия по национализации вообще. Я же сроки обозначил. Или по крайней мере ближеудобно, если я что-то нарисую. Бирали они госкомиссии обзвездили. А вы состав там видели госкомиссию? Что там, нормальные люди, что ли? В состав приглашены были все, в том числе вот эта девушка Якова, женщина Якова, которая там на 5 миллиардов, которая, она тоже член состава. Чемиль Сареев я предложил возглавить эту комиссию. Почему? Потому что это один из отцов революции 2010 года. Политический лидер. Я же туда не поставил какого-то дежурного отца Кала. Или Кирилл Сарик, почему же с принципом живущий?
Мы говорим, что вмешивался в работу комиссии. Ну что? Во-первых, комиссария и там комиссия, они не позволят никому вмешиваться. Во-вторых, это 2 месяца. За 2 месяца работа была туча, а не на комиссию смотреть. Тем более я поддерживал эту комиссию. Тем более состав комиссии был для того, чтобы увеличить роль государства. Как я могу вмешиваться? За 2 месяца. Страница 5. Какие незаконные материальные блага я вам говорю получал? Во что? Что? Как какие материальные блага получал? Я вот официально по суде могу обратиться. С нашего голосования. То есть он один человек скажет, что Баван и Кучков взяли два, я тебе подарю любое мое имущество на свои часа. Поэтому снова мне не лет это было видео. Ты на опал человеком. Максим Башков, Сорбов, Тышков, назад от Башкова не было. Какие преимущества я предоставил? Я что, новое соглашение подписал? Или конференции, да? Я наоборот, единственный премьер-министр, который вернул государство, он обманул, еще не нужно предоставить. И мне говорили, Бог восемь. Кунтура аргументация. Поднимите материалы, когда я после Кунтура был на месторождении Кунтура выступал. Посмотрите, черный пиар, газета как увеличился. Мне говорили, что это финансируется Кунтуром. После моего видео, период, поднимите адвокат, увидите, сколько материалов против премьера вышло. На информационных и на газетах. Один пример, приведите хоть один президент или премьер-министр, вы выключили пару Кунтуру, или Тахаранда, Тахаладу, претензию предъявил, все их принимали как гостей. Без бюджетной поддержки для малоимущих я заставил Кунтур создать фонд 21 миллион, ради того, чтобы МРСД, льготный кредит после этого, аутофинансовый. А они на Бабан, Кипина Бабан, на Талатеку, его тоже расформировал. Где эти остальные деньги? Он на Лахарбарбол. Обвинение выстраивается, уважаемый судья, вот это очень важный момент. Это ящик Пандоры. Обвинение выстраивается из-за того, что парламент ЖК не принял основные депутатские комиссии. То есть, если депутатская комиссия, любая депутатская комиссия, они выносят в парламент. Если парламент не будет принимать эти решения депутатской комиссии, это дает основание следственным органам обладать о будущем упущенных выборах. Вы знаете, какие абсурды бывают на той депутатской комиссии? Депутаты, это были надо бунавало, сейчас поверить депутатской комиссии, надо решить выборы. А что вы потом предъявите исполнительным органам, а почему ты эту землю не забрал? А почему ты так привел переговоры, что ли? Только единственное, парламент может принять решение, не депутатская комиссия. Депутатская комиссия выносит на рассмотрение. Парламент конечно принимает решение и дает поручение. Это 2 разные вещи. Если прокуратура, как я вам сказал, будет осуждать предъявление обвинений по непринятым постановлениям депутатской комиссии, это будет полный абсурд. Я не могу никак понять, за что меня обвиняют. Не могу понять. Вообще чудо это не было. У нас многие кадры дала чудо. 91 миллион фонд тюзлой чудо. Госкомиссия на тюзлой чудо. Не усмирили. Не усмирили. Если парламент и на комиссию очищен голову. Какое я решение должен был принять? Где здесь ущерб? Ущерб где? Совесть пушкой заказан договор платы. Поэтому, уважаемый судья, я вас прошу принять законное решение. Законное решение. Я никуда не собираюсь убегать. И никогда не уеду. Потому что здесь есть родственники, и это моя родина. Если бы я хотел уехать, я после известного города остался, у меня возможности были. Кыргызстан единственная родина. Вся проблема – это любовь к ней. Оказывается, да, порядочные темы войны, негодяй уже не имею в виду речи. И так же жить нельзя. К ним я садам на парке, вот уж спой. Без предъявления, выезда, тот тот спой. И он говорит, мы с вами ушли, да, это мы по какому, по каким законам живем? По каким законам живем? Уважаемый судья, прошу принять по закону. Я себя абсолютно виновным не чувствую. И чувствую предъявленное вот это вот обвинение о подозрении. Я думаю, этот документ будет иметь очень серьезные последствия. И он должен будет иметь последствия. Потому что, чтобы этот беспредел, будущее поколение, будущее, да? Герман Аратаян, следователи, поручение выполняет, судят независимо. Пусть знает, он ушел из сада, но уже Джапарта судят. Кто ответит? Ни один следователь не ответит, ни один судья не ответит, который, а судья. А его судом, кстати, оправдали, вы знаете, духовно. Разве это не преступление, по факту? То, что следователь его обвинял.
В отличие от некоторых, которых чиновников, которые сейчас, наверное, ходят, я даже в Москве говорил, что он невиновен. Пока следователи, которые выполняют тупо поручение, выставляют обвинение, не разобравшись, не доказавшись, они сядут в тюрьму, вот это беспредел не остановится. Кто точно? Кече күні адвокат Кайсын Абакиров өзінің Фейсбуктағы барақшасына НТС телеканалы жөнінде жалған малымат жарайлады. Ана айтымында аға орусиялық ішкерден арыз келіп түшкен. Анда ал 2016-2017 жылдары ошыл кездегі вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашев менен түндік бажысының башчысы Нурбек Айбашев Орусия жаранының ишеніміне кіріп, анын 175 000 АКШ долларын алу алған айтылған. Адвокат Кайсын Абакировтун айтымында бул суманы алар өздөрүнүн кызматтык ыйгарым укуктарын пайдалануу менен Кыргызстанда малды идентификациялоо боюнча тендерге катышкан россиялык компанияны толук колдоп беребиз деп алышкан. Бул акча ошол учурдагы вице-премьер Тайырбек Сарпашевке карата кара пиарды токтотуу максатында НТС телеканалына кымбат баалуу жабдык сатып алууга сарпталганы буга жогоруда аталган кызмат адамдарынын катыштыгы тууралуу далилдер бар деп айтылат. НТС телеканалы адвокат Кайсын Абакировтун билдирүүсүндөгү биздин телерадио компанияга тиешелүү маалымат жалган экенин баса белгилейт. НТС-те бардык техникалык жабдуу каналдын инвесторлорунун өз каражатына алынганын ырастаган бардык документтер бар. Бул жалган билдирүүнү таратып жаткандардан ал маалыматтарды төгүндөөнү талап кылат. Антпесе НТС телеканалынын ар намысына жана ишкердик кадыр баркына доо келтирген жалган маалыматты тараткандарды сотко берип жоопкерчиликке тартат. Кумтөр ишканасы АКШ банкроттук сотунун чечими боюнча үн катты. Кыргызстандын башкаруусуна өткөн компания бул чечимди мыйзамсыз деп эсептеп, анын юридикалык күчү жок экенин баса белгилейт. Ошону менен эле катар бул аракеттер Центеранын жоопкерчиликтен качуу жана өз кызыкчалыктарын гана эске алып, Кумтөр Gold компаниянын ишмердүүлүгүнө доо кетирүү максатында жасалып жатат деп баалайт. Билдирүү бүгүн компаниянын сайтына жарыяланды. Анда ишкана түзүлгөн күндөн тартып Кыргызстанды мыйзамдарына ылайык иш жүргүзүп келатканы айтылган. Ушундан улам АКШнын банкроттуулук боюнча сот чечими колдонулбаштыгы керектиги белгиленген. Кыргыз Республикасы эгемендүү мамлекет жана АКШнын банкроттук соту тарабынан көрүлө турган чаралар колдонулбайт. АКШнын банкроттук соту процедуранын автоматтык түрдө токтотулушуна байланыштуу Кыргыз Республикасын буйруктун чөйрөсүнүн четтетүүдөн баш тартканы белгилүү болду. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасынын кийинки сот угуу этабында автоматтык түрдө токтото туруудан андан ары чыгарып салууну талап кылуу укугу сакталып калды. Кумтөр Gold компанияны ишкердиги Кыргыз Республикасы Республикасынын мыйзамдарына гана баш ийет. Төлөөгө жөндөмдүү компания жана жакынкы келечекте Кумтөр генинин туруктуу иштешин камсыз кылуу үчүн товарларды жана тейлөөлөрдү көрсөткөн жеткирүүчүлөрү менен өз убагында эсептешүү боюнча жоопкерчиликтен баш тартпайт. Кумтөр Gold Company өзүнүн социалдык милдеттемелерин жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын бюджетинин өзүнүн кызматкерлеринин жана жалданма уюмдардын алдында бардык милдеттемелеринин аткаруусун улантат. Бүгүн Садыр Жапаровдун Түркияга жасаган иш сапары уланып, мамлекет башчы менен Реджеп Тайип Эрдоган Анкарадагы президенттин сарайынын панорамасында жылуу маанайда баарлашты. Кыргызстандын лидери коштошуп жатып, түркиялык кесиптешин дагы Бишкекке иш сапар менен келип кетүүгө чакырды. Белгилей кетсек, Садыр Жапаров Түркияга болгон расмий визити 2 күнгө созулуп, анын алкагында бир катар документтерге кол коюшту. Тараптар эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүүнү 1 миллиард долларга жеткирүүнү пландаштырууда. Ал үчүн кызматташууну мындан дагы күчөтүү зарыл, дейт президент Садыр Жапаров. Бул тууралуу мамлекет жетекчи Анкара шаарында өткөн стратегиялык кызматташуунун жогорку кеңешинин 5-чи отурумунун жыйынтыгы боюнча берген маалымат жыйындын жүрүшүндө билдирди. Анын айтымында кийинки айда 8-9 июлда Кыргызстанда Чолпон Ата шаарында соода экономикалык кызматташуу боюнча өкмөттөр аралык биргелешкен комиссиянын 10-чу жыйыны болот. Анын алкагында Кыргыз-Түрк бизнес-форум өткөрүлөт. Мындан тышкары Садыр Жапаров эки өлкө ортосундагы аба каттамдарынын мүмкүнчүлүктөрү тууралуу жарандык авиация уюмдарынын ортосундагы сүйлөшүүлөрдү улантуу зарылдыгын айтты. Ошону менен эле бирге Түркиянын авиакомпанияларын Бишкек шаарындагы Манас эл аралык аэропортун Азиядагы транспорттук логистикалык борбор катары колдонууга чакырды. Бул долбоорду ишке ашырууда жеңилдетилген режимге кепилдик бериле турганын убадалады. Бул отурумдун алкагында кыргыз жана түрк ишкерлеринин катышуусу менен Кыргыз-Түрк ишкерлер форуму да өткөрүлөт.
Биздин мамлекеттик органдар Кыргызстанда иштеген түрк инвесторлорунун укуктарын коргоого терең маани берерин баса белгилейм. Мындан тышкары, эки өлкө ортосунда маданий гуманитардык өз ара байланыштардын жогорку деңгээлин канааттануу менен белгилеймин. Жолугушуунун жүрүшүндө бул байланыштарды кеңейтүүнүн жана тереңдетүүнүн келечеги талкууланды. Саламаттыкты сактоо чөйрөсүндө эки өлкө ортосундагы ири долбоорлордун бири болгон Бишкек мамлекеттик кыргыз-түрк достук ооруканасын расмий түрдө жакынкы арада ишке киргизүүнү сүйлөштүк. Эгемендүүлүк жылдар аралыгында 10,000 ашуун кыргызстандык студент Түркиянын жогорку окуу жайларында билим алды. Тыгыз кызматташтыктын натыйжасында бул сан бир кыйла өсөт деп ишенемин. Коронавирус пандемиясына байланыштуу 2022 жылга жылдырылган 4-үнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Түркияда ийгиликтүү өтөт деп ишенемин. Ишке ашырган жолугушууларда соода карым катнаштарыбызда кеңири карап чыктык. Учурда 507 миллион доллар деңгээлиндеги соода көлөмүбүздө өткөн жылдагы эпидемияга карабастан маанилүү төмөндөө болгон жок. Бирок потенциалыбыз андан да жогору экени белгилүү. Тараптар катары 1 миллиард долларлык соода көлөмүнө максатыбызга жетүү үчүн аракеттерибизди жумшайбыз. Транспорт, саламаттык сактоо, кен тармагы, энергия, туризм, билим берүү, маданият, өнүгүү жардамдары сыяктуу тармактарда кызматташтыгыбызды кантип тереңдете турганыбыз боюнча пикир алмаштык. Биз чыгарган чечимдер жана бир аз мурда кол коюлган тексттер менен стратегиялык өнөктөштүгүбүздүн ылайыктуу платформасын күчтөндүрдүк. Садыр Жапаров Түркияда жашаган кыргызстандыктар менен жолугушту. Мамлекет башчысы өлкөнү өнүктүрүүгө багытталган айрым реформалар жана кайра курумдар тууралуу кеп кылды. Ал Кыргызстандын чет өлкөлөрдөгү өкүлчүлүктөрүндө документтерди каттоо боюнча консулдук кызмат көрсөтүүлөрдүн тарифтери 80% чейин төмөндөтүлгөнүн, Кыргызстанга кайтып келүү жөнүндө маалыматты каттоо электрондук форматта жүргүзүлүп, дароо берилерин, ал эми буга чейин болсо аталган иш үчүн 3 күндөн ашык убакыт талап кылынып келгендигин белгиледи. Анын айтымында Кыргызстандын Анталияда башкы консулдугун ачуу боюнча иштер жүрүп жатат. Садыр Жапаров ага чейин Түркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп менен да жолугушкан эле. Анда Түркия рыногунда кыргыз продукцияларын көбөйтүү, өнөр жай тармагында кызматташууну кеңейтүү, Кыргызстанда биргелешкен ишканаларды түзүү, айыл чарба, текстиль, тоо-кен жана гидроэнергетика тармактарында долбоорлорду ишке ашыруу зарылдыгы белгиленди. Тарыхый, маданий, гуманитардык байланыштарга негизделген кыргыз-түрк мамилелери боордоштук гана эмес, стратегиялыктын өзгө ээ экендигин баса белгилейм. Бул иш сапарынын натыйжасында эки өлкөнүн ортосундагы кызматташтыгыбыз жаңы баскычка көтөрүлөт деп терең ишенем. Урматтуу төрага, сизге маалым болгондой, өткөн жылдын октябрь айында Кыргызстандын ички саясий турмушунда бир катар өзгөрүүлөр болду. Бирок биз Түркия Республикасы менен мамилебизди аздектейбиз, айрыкча түрк инвесторлорунун укуктарын коргоого, Кыргыз Республикасынын аймагында жүргөн түрк жарандарынын коопсуздугун камсыз кылууга чын ниетибизден көңүл бурабыз. Урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырза менен сүйлөшүүлөрүбүз натыйжалуу болду деп ойлойм. Биз бир катар келишимдерге жетиштик. Ал келишимдерди ишке ашырууда Түркиянын улуу улуттук жыйынында колдоосун күтөбүз. Анкара шаарында Садыр Жапаровко экономика жана технология университетинин ардактуу профессору наамы ыйгарылды. Мамлекет башчы расмий иш сапарынын алкагында соода палаталары жана товардык биржалар союзуна барып, анын ишмердүүлүгү менен таанышып чыккан эле. Иш жаран жүрүшүндө аталган бирликтин алдындагы окуу жайдын ардактуу наамы ыйгарылды. Соода палаталары жана товардык биржалар союзунун жетекчиси Рыфат Хисаржыкоолу Садыр Жапаровко диплом менен мантияны тапшырып жатып, Түркия менен Кыргызстандын ортосунда ар дайым эки тараптуу достук мамилелер болорун белгиледи. Мамлекет башчы университеттин сый урматы үчүн ыраазычылыгын айтып, бул наам ага чоң сыймык экенин билдирди. Учурдан пайдаланып, ардактуу доктор наамын ыйгарганыңыздар үчүн рахматымды билдиремин. Бул наам мен үчүн өтө чоң сыймык. Биз Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ишкерлер чөйрөсүнүн ортосундагы кызматташтык көпүрөсүн бекемдөөгө абдан кызыктарбыз жана ага бардык күч аракеттерди жумшайбыз.
экономикалық қызматташуыны кеңейту біздің ішіміздің башқы артықшылығы қатары қараймын. Құрматты достар, біздің түйіміз бір, тамырымыз бір. Біз түрк тілді бір елбіз. Бұны мен өзгөчө толқындануменен баса белгілеп айталамын. Құрматты ішкерлер, инвестициялық потенциалы чоң Кыргызстан, Евразия өлкөлөрүнө, Кытайдын рынокторуна эркин чыгуу үчүн терезе болуп берүүгө даяр. Мен ишенем, түрк компаниялары биздин өлкөнүн потенциалын пайдаланып, аталган рынокторду эркин өздөштүрө алат. Буга мисал, бүгүнкү күндө Кыргызстандан төө бурчактын ийгиликтүү экспортолушуна түрк компанияларынын салымы өтө жогору. Натыйжада Кыргыз Республикасы дүйнө жүзү боюнча алдыңкы экспортчулардын катарына кирди. Бизде өнөр жай, мамлекеттик жана жеке өнүктөштүктү өнүктүрүү жаатында айыл чарба, туризм секторлары, тоо-кен, жеңил өнөр жай, гидроэнергетика, электрондук коммерция, инновациялык технология сыяктуу эки өлкөнүн кызыкчылыгын камтыган бир катар тармактарда түрк бизнесине сунуштай турган долбоорлорубуз бар. Июнь коогалаңына 11 жыл болду. Бул окуяда каза болгондор бүгүн Ош шаарында эскерилди. Иш-чарага маркумдардын жакындары катышты. Алар алгач энелердин көз жашы эстелигине гүл чамбар коюп, андан соң Куран окушту. 2010-жылы каргашалуу окуя 3 күнгө созулуп, Ошто жана Жалал-Абадта жүздөгөн адам каза болуп, 2000ге чукулуу ар кандай жаракаттарды алган. Массалык башаламандыкка байланыштуу 100дөн ашуун адамга издөө жарыяланган. Белгилүү болгондой, президент Садыр Жапаров апрель айынын башында июнь окуясын кайра иликтөө боюнча УКМКга тапшырма берген. Бүгүн мамлекет башчы кыргызстандыктарга кайрылуу жолдоп, бул окуя баарына чоң сабак болууга тийиш экенин баса белгилеп, бир тууган элдерди кырды бычак кылган мындай каргаша экинчи кайталанбасын деген тилектерин айтты. Эми өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга токтолсок, акыркы учурларда Ош менен Жалал-Абадта коронавирус жугузгандардын саны өсүүдө. Бир күндүн ичинде эле Ош областы менен анын борборунда 127 кишиден коркунучтуу илдеттин белгилери табылган. Бишкек шаарында дагы деле болсо абал курч бойдон калууда. 10-июнга карата Ордо калаада 224 жаңы учур катталды. Ал эми Кыргызстан боюнча 500ге жакын адам коронавируска кабылган. Өткөн суткада COVID-19 вирусунан 5 киши каза болду. Алардын ичинен 4-ө Бишкек шаарынан, 1-ө Чүй областынан экени белгилүү болду. Вирустан жалпысынан 1869 адам ажал тапты. Учурда ооруканаларда 2000ге жакын бейтап дарыланууда. Алардын 101-нин абалы өтө оор деп бааланууда. Тез жардам унааларына жол бошоткула. Бишкек шаарында Маяк деген аталыштагы рейд уюштурулуп, патрулдук милиция элге ыкча медициналык жардам көрсөтүүгө шашкан дарыгерлерге жол бошотпогон айдоочуларды жазалады. Анткени адам өмүрүн сактап калууга бара жаткан тез жардам унаалары тыгындын айынан өтө албай кармалып калган учурлар көп кездешүүдө. Бүгүнкү рейдин жүрүшүндө 5 айдоочуга карата протокол түзүлдү. Алардын ар бири 10,000 сом айыпка жыгылды. Патрулдук милиция тез жардам унаасына жол бошотуп бербегендерге штраф салынарын эскертүүдө. Оңго! Кызмат органдарга! Кадам, да! Тез жардам кызматынын унааларына атайын үн чыгаруучу жана жарык берүүчү жабдыктар жөн жеринен орнотулбайт. Бул белги менен келе жаткан транспортту көргөн ар бир айдоочу дароо жол бошото калышы керек. Себеби бул убакта ак халатчандар кимдир бирөөнүн өмүрүн сактоо үчүн шашылып бара жатышкан болот. Бирок ага карабастан көпчүлүк унаа ээлери тоң моюнду кылышабы же көңүл кошма меле жасашабы, айтор тез жардам унааларына жол бошотпой койгон учурлар көп эле кездешет. Алар менен күрөшүү максатында бүгүн Бишкек шаардык патрулдук милиция кызматкерлери Маяк деген аталыштагы рейд уюштурушту. Рейд үчүн тез жардам кызматынын бир унаасы тартылды. Медициналык транспорт Бишкек шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан чыгып, Горки көчөсү менен андан ары Абдрахманов, Чүй жана Чыңгыз Айтматов проспектиси менен өйдө карай жөнөдү. Бул көчөлөрдө күндүз дагы, кечинде дагы тыгын көп жаралат. Бирок буга карабастан айдоочулар үн жана жарык берүүчү жабдыктары менен келе жаткан тез жардам унаасын кое бериши керек. Бирок
Бардыгы эле айдоочулар жолду бошотуп берүүгө шашылган жок. Ушундан улам тез жардам унаасы бир канча мүнөт тыгында кармалып калып жатты. Нургазы Кургонбаев 3 жылдан ашык уакыттан бери тез жардам унаасынын айдоочусу болуп иштейт. Айтымында алгачкы жардамды убагында көрсөтүү түздөн түз андан көз каранды. Анткени чалуу түшөр замат медициналык кызматкерлерди ал дареке мүмкүн болушунча тез жеткирүү керек. Нургазы Кургонбаев тез жардам кызматынын айдоочусу катары карамак каршы тилкеге чыга калууга ал тургай жол чырак кызыл түстү көрсөтүп турганда өтүп кетүү укугуна ээ. Буга карабастан айрым учурларда чалуу түшкөн жерге жетүү кыйынчылык туудурат. Анткени кээ бир айдоочулар жол бошоткусу келбейт дейт ал. 3 жылдан бери иштейм айдоочу ушу скорый помощта. Кээде кой бербеген күндөр болот. Ушу жол больной менен баратканда жолдо кой берип коюшса болмок, ушу адамдын бир секунд убактысы бар экен, ушу эртерээк жетишкенге аракет кылабыз биз баягы жолдо кетип барат. Урушкан күндөр болду. Өтөрбөйсүңби встречный менен кетербөйсүңби деген күндөр да болду. Кээде ошо тяжелый больной аварийный жанагындай тяжелый больной болгондо кетип баратканда врачтар айтат бизге тезирээк айдаңыз байке эртерээк айдаңыз дейт. Жолдо ошо кээде встречный кой беришпейт, пропуск этетпейт. Айтабыз биз раса менен. Бузуулар кодексинин 123 беренеси боюнча үн жана жарык берүүчү жабдыктар менен бараткан атайын машиналарга жол бербей койгондорго 10,000 сом айып салуу каралган. Бирок айдоочуларды башка бир маселе ойлондурууда. Унай ээлери ыкчам кызматтардын машиналарына жол бошотуп берген учур коопсуз шаар долбоорунун алкагында орнотулган камераларга түшүп калып, бул эреже бузуу катары саналып штрафка жыгылабыз деп кооптонуп келишет. Коопсуздук шаар боюнча камералар боюнча суроолор берилет. Ал боюнча эгерде ошондой обязательно бул правила дорожный жол правила дорожного движения да жазылган ушул ушу маяк менен иштеп келаткан машинада именно спец машиналарда келатканда обязательно кой бериш керек. Эгерде ошондой болуп калса безопасный городко түшүп калса если буларга ушундай кат келип калса анда арыз түрүндө безопасный городко кайрылса болот. Негизи алынып салынат да. Маяк деп аталган рейд эртең менен саат 10:00 түшкү 12:00 чейин өткөрүлдү. Анын жыйынтыгы менен тез жардам унааларына жол бошотпой койгон айдоочуларга карата 5 протокол түзүлүп, ар бири 10,000 сом штрафка жыгылды. Кубат Кубанычбек уулу, Рахат Жаныбекова, Турган Ниязов, НТС. Жериштеткендер быйыл кургакчылык болгондуктан түшүмсүз калуу коркунчуна кептелсе, мал баккандар той чогулбай калат деп кооптонушууда. Анткени көп жерлерде чөп күйүп кеткен. Ушундан улам азыр беденин баасы асман чапчыды. Бир эле Чүй областында анын наркы 2 эсе кымбаттап кеткен. Чөптүн бир тангага 230-250 сомдун тегерегинде сатылууда. Былтыр анын баасы 150 сомдон болгон. Айыл чарба министрлиги болсо сууну көп талап кылган өсүмдүктөрдү айдоо көбөйгөндүктөн ушундай жагдай жаралууда деп түшүндүрүүдө. Темана Дүйшөн Шаршымбеков улантат. Көп жылдык той чөбүнүн алгачкы чабыгы башталган 25 күндө беде, эспарсеттин баасы кескин өстү. Ушул күндөрү Бишкек шаарынын четиндеги базарларда бир таңгак чөп 230 сомдон сатылууда. Алып сатарлар фермерлерден 160-170 сомдон алышып, үстүнө 50-60 сом кошуп сатып жатышыптыр. Быйыл негизи кымбат болот, ошо полядан эле кымбат болуп келели. Ошо баары кымбаттап эле, ошо тамак аш, бар бензин, сезин негизи эле кымбаттады го. Ошого жараша могу чөптө чалган престегенде эле ошого жараша кымбаттады. Тракторист эле кымбаттады, баары ошого кымбаттады. 20 күн мурун, бир ай мурун 250 болчу. 270 саткан күндөр болду. Аз түштү кичине бир аз 200 болчу. Ошо былтыр жай кезинде ошо кымбат эң кымбат ошо 150 чейин.
Офтон 120-ға чейін түшчүк. Чөптүн кымбаттыгына карабай алармандар абдан көп. Соодагерлер күндө орто эсеп менен 150 таңгак сатып жатканын айтышууда. Беденин аркы көтөрүлгөндүгүнө байланыштуу алармандар сатыкка чыгарган жандыктарынын баасын кымбаттатканга аргас болушкан. Ну, я получается, как бы кроликов держу. Мен чөптү коёндор үчүн сатып алдым. Баасы кымбат болгондуктан коёндордун этинин нарыгында көтөргөнгө туура келди. Буга чейин килограммын 350 сомдон сатсак, азыр 370-390 сомдон болуп жатат. Чөптүн кымбаттап кеткенине байланыштуу маселе бүгүн жогорку кеңештин жалпы жыйынында да көтөрүлдү. Эл өкүлдөрүнүн бири министрлер кабинетинин парламенттик өкүлүнө кайрылып, көйгөй чечилбесе, күз кыш мезгилинде сүт менен эттин баасы азыркыдан да кымбаттайт деп кейиди. Аябай көйгөйлүү маселе болот да булчу. Муну тез арада чечиш керек да. Мына жакында эле мына суат өзүңүздөр көрүп атасыңар. Чөптүн баасы эле былтыр караганда 2 эсе кымбат болот ушу чүй жеринде элечи. Анан кийин мына ошондон анан бай эт сүттүн баасы көтөрүлүп атат. Картошканын эми баягы эмелерди айтпай эле коеюн. Көп жылдык өсүмдүктөрдүн баасынын кескин кымбаттап кетишине аба ырайы да таасирин тийгизген. Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги болсо, мындай жагдайдын жаралышын тоодон түшкөн суунун көлөмү аз болгондугу менен түшүндүрүүдө. Суунун жетишсиздигинен айрым жерлер саргайып, такыр эле чөп чыкпай калган же күйүп кеткен. Бул да кымбатташы деп болушу мүмкүн деп болжомол болуп атат да. Албетте бул баягы малдын камдоосуна таасирин тийгизет. Буга байланыштуу башка жемдер дагы арпа же жүгөрү дагы кымбатташы мүмкүн. Ошондой, бирок эми экинчи абакта мүмкүн аба ырайы жакшы болуп калып, сууга суу маселеси чечилсе, экинчи абак жакшы болот деп үмүтөнөт. Быйыл жалпысынан 350 миң гектар жерден көп жылдык той чөп жыйналышы күтүлүүдө. Анын 200 миңдейи беде болсо, калганын эспарсат менен табыгый чөп түзөт. Алынган маалыматтар боюнча арпа, буудай жана айыл чарба өсүмдүктөрүнүн башка түрлөрүн которуштуруп айдоонун негизинде той чөп өскөн аянттар жыл сайын 6 миң гектарга чейин көбөйүп жатыптыр. Дүйшөн Шаршембеков, Акзат Түлеев, НТС. Бул күн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KG сайтына, ошондой эле НТС-тин соц тармактардагы расмий баракчаларына дагы жарыяланат. Кайрадан аманчылыкта көрүшөлү.